Амир менде күндүлүк жаныбыз Сака Дава дейр болсол төбөт тылгырында. Биздин дуа тылгырында болсом Отогай деп жабаларбыз. Отогай болуп турар. Жак эрге болсом бу Отогай тугайында болсом ана интернет жеткизинде да желе ниетти болсом улуу башларыбыздын желери болсом улуу башкыбыз болсом күндөлөрүм болчу деген жеттик. Улуу башларыбыздын болсом кайгамжык тайылбырлак баан болсом тайылбырлары бар. Жак эрге болсом мен силердин тилегиңер биле болсом ботун биле шаган биле болсом желе тыңнаганым биле болсом бу Отогай тугайында болсо базы бичи тайылбырдан болсом жаар кылып келейин. Жак эрге биздин дубага ана шаг төгөтөн алырыска улуу улустарыбыздын да жубагысынан алырыска болсом революция беттинге жетир 17 жылга жетир болсом биздин дубага болсом Сарык шаардын байырлалдарын болсом калбаа эле болсом аны темдеглеп болсом байырлап этип турган жак берге оң иштинде болсом бу Отогайны баса болсом жаар калбаа эле темдеглеп этип турган болуп турат. Отогай дейр болом кандык байырлал жөнүндө эштейерге болсом жылда 12 жылдын иштинде болсом Отогай чайнын башкы айын темдеглеп турар. Чайнын башкы айында болсом Отогай деп жубаларында болуп турар. Чүгенди кыл дейерге болсо ол дейерге болсом бурган баштын төгүзү эле болсо конжула сарый харзалык тоотла бурган баштын төгүзү эле болсом сарый харзалыгында болуп турар. Чайнын башкы айынын 15 шаада ай санашкын эле 15 шаада чай толусу эле көстүп турар бурганда. Бурган башкыбыз болсом по улуу чергиринге болсом төрттүнгөн үй ээси болуп турар. Оң сонунда болсом Үжен бешкарлыгында болсом толусу эле хинжек жоболоңдон хосталган үй ээси болуп турар. Базала чайнын башкы айынын 15 шаада. Оң сонунда Сезем бирхарлыгында болсом Базала чайнын башкы айынын жаада по орандан Туажың ораны же азы Чыргал ораны же болсом жорткан 3 такпырындык байырлал күнү болуп турар. Чаңгыз айда, Чаңгыз айынын Чаңгыз күнүндө болуп турар. Ол дейерге болсом чайнын башкы айынын 15 шаада. Ай санашкын эле болор. Бу жылда 2020 жылда болсом биздин чайнын башкы айы май 25-те эгелей берген. Май 25-те бир жаа, оң жак берге болсом чайнын башкы айынын 15 жаа бурган баштын 4-нүн күнү болсо июнь 5-те түгүжүп турар. Июнь 5-тин күнүндө болсом бу жылдын 15 жаа болур. Нейитте ай болсом май 23-тен июнь 21-нин күнүнгө болсо жетер. Бу айынын 10 жыйлы кандык жыл дейерге болсом улуу башларын тайылбырлап турардылар аларга жылдын ичинде үйелеринин эң одоктуу үйөсү деп санап турар. Желерге болсом үйенин 10 ай деп чүйл барам. Желерге болсом үйенин 10 ай деп чүйл кандык кыл дейерге болсом нейитти бүтүн жылда болсом 10 ай барындык 10 айынын ичинде болсом конжук одоктук ай по чайнын башкы айы болот деп санап турар. Оң сонунда бу айынын ичинде одоктук айынын ичинде болсом күн бар, конжук одоктук күн бар. Олам кайы күнү дейерге болсом чайнын башкы айынын ай санашкы 15 жаа. Ол күн болсом ол айынын ичинен конжук одоктук болуп турар. Оң сонунда ол күндүн ичинен кайы шак эңне колду дейерге болсом чайнын башкы айынын 15 жаада июнь 5-тедир бе божоң июнь 5-те таңга эртен болсом 3-4-тен 5-4-тен арасы ол үйө болсом конжугундук одоктук болуп турар. Ол таң башында чайнын башкы айынын 15 жаанын таң башында болсом бурган башкы болсом бууда теңел жеткен азы толусу эле болсом жаар хинжек жоболоңдон хосталгандык үй ээси болуп турар. Чүнү канжаарыл дейерге болсом биздер дуалар нейитти жерле болсом ада үбөс бичи кысасы эле жаар тайылбырлаттан ада үбөс бизге болсом чүге по буддизмде болсом жаар шилип алган чүген жаар шаарсын колдор хүлөп алганы 10 ай болуп турар. Чүге дейерге олар болсо шупту болсо ниеттиси эле калбаа эле көрүп оң сонунда болсо бууда баштын өредин толусу эле өйрөнүп турган болуп турар. Биздин ада үлерис толусу эле өйрөнгөч бу өредик ишине ола кайгамжыктык одоктук өредикдир деп жөнү болсом толусу эле өйрөнүп жеткеш оң сонунда болсом биздерге бадыткаш боттары өйрөнүп жеткеш бодоттары болсом деңнелди болсом жеткеш кайгамжык одоктук өредикдир дештин. Бу өредикни болсом бу шаарында биздин шаарыбыз кылдыр хүлөй алырдыр дештин. Чаламындык нейитти дубачонун шаарына кылдыр хүлөй алганы ушул кайгамжык болуп турар. Кайгамжыктык буяндык төөгө болуп турар. Ол дештин жерле өбөлериске болсом жерге жетир болсом эгер апарбыз
ана шажының бодының таласынан алыр болсам, чүзі кайгамжыктык, чүзі ындыгыдыктык, чүзі буяннык, чүзі ындыгүнелик жөнүн жештейирге болсам, өредик боду болсам, кайгамжык канжарда бод элегейди болсам, буяннык ыдыктык өредик болуп турар. Чүген дыгыл дейирге болсам, бурган башынын өреди бистерине болсам толусу эле хинжек жоголоңнан адырып шытаптар шаландык өредигилик болуп турар. Өскө болсам, өскө өредиглерде болсамдык толусу элендик өредиглер жок болгонунан бурган башынын өредиинде болсам толусу эле тирик амылыкларны толусу эле отчалаңдан болсам азы мечи сарбеттен жейдерсиндиги отчалаңдан ниеттиз эле болсо толусу эле хинжек жоголоңнан адырып чыдаптар өредик болуп бурган башынын өреди болуп турар бод элегейди. Ындык болгону эле болсам биздин адык белерибиз боттары болсам ол конжук одоктук дебет Индия журтунда кылаштажып шаанда болсам кылаштажып бодок көрмөдөн кылаштажып жорар өрөнүп жетип жораны ол дээрге болсам канжарда жок улуу буяннык ажыл дейм кылып жоран жаш биздин салгалдарга болсам атырып берген ол ындык болуптур. Жаштың ыдык ай дээрге болсам үйелеринин эң ыдыгы ындык ай болуп турар. Жаштың бу айда аргалы болсам жуну канжарыл дээрге эле болсам конжу улуу буян жеп алырын же буянны үйле тургузарын же болсам угланыр болсо эки. Угланыр болсо эки жак берге чүнү канжарыл дээрге болсам ниетти калган ажылы жибисте болсам шотто эки буянны үзел ботал биле өскелерге менин бодумга болгоч өскелерге болсам буянны болсун дей шаланды үзел боталды болсок алар биз эмчи башкы туул президенти кадарчы кочогар кандык да киши болсо бодунун ажылын жерле ниеттин азын ичинде болсам өскелерге буянна болсун деш калыр болсо ол үзел ботал эмнек болот. Кажан кандыкла бир ажылды жуле мээк болсун жуле бодумга эки болсун деш кыла бер болсо шаттарасыңар көйдө келер. Кажан өскелерге эки болсун дештин кыла бер болсо желерге болсом мен мындык жектен кийирип көрөйүн желерге болсом кандыкла бир өретилге жерин отоп турар кочогар киштир же модалга жерин отоп турар кочогар киши желерге кажын чайын каштың соогунда чайынын изинде болсом одап жоруп тургаштын кандык онжуңдук берге салымдык киши көргөн жугут каштың соогун дебес чайынын изи дебес бомдук же одар кирлик жуттук ажыл желерге болсам жугут акша дебери болсо эбеш дейинжектик шаландык боталдык ажылдап жорур болсо ол кишинин кей адары ындыгы бар шалык эс бар буяны аз эбеш бар. Кажан бир олла киши бардыр бе олла киши олла ажылга ажылдап тургаштын үзел боталы өскө мында бу өретилге жеринде кайгамчык бичи жаштар өрөнүп турар. Мен мону болсам бу одалганы эки одаанымдан ол кайгамчык жаштар чылык жерге өрөнүп алар. Чылык жерге өрөнүп алгаш келир үйөдө кан катык болор. Эки кишилер болор. Эки болсам эртен билиглик болор. Эки эртен билиглик болгоштун болсо олардын амдыраш талгасы эки болор. Жаштын мээң бажылды кылып турарынан өскөлөр эки чурттардыр эспе дейинжектик шаланды үзел боталды кылып жорур болсо ол кишинин хыяты бедик болор. Өскөлөрүнү ботан сеткил кишиге буянны күчтүү кийрер болуп турар. Жаштың оны желе отпос болсо эки. Кандык да ажыл дөмөйлө олам кадарчы да кандык да киши болсам дөмөйлө ажылдын утказы чаңгыс кишинин үзел боталына камарыр. Бу айда болсо бу ыдыктык айда болсо шалан жалдыр ботаны алгаштын киши кандык да ажыл кылып жорур болсо бу үйөдө суу болсо онжу бу берге карындын үйөсүндө суу болсом алан кемжилеринин болсом ажыл иши шуудап тыңыр болсун дейинжектик оонда өскө эм таңда болсун дейинжектик оонда өскө эки үзел боталды бу айда болсом жаар эттирер болсо эки. Он аңгыта кандык дээрге болсом тыка хөйлө кишилер болсом бу айда болсом чыл санында бу айнын ак жем же кирериндик ай болуп туратын. Олам кандык дээрге болсом эт биле кылдынгандык жемнен ойталап эт жебейин тирик амылы аптанын болсом этин жебейин бу айда болсом нога жемес дейинжектик аз ак жемдер же кирип болсом жаар чогулар болсо эки болуп турар. Жүгөн дылдыр бир таласында болсо конжук улуу буян тургусунар, эки таласында болсо конжук улуу арыглаашкын болор, болмага оттун арыглаашкыны болор дейинжектик шаламдык талалары конжук болсом буяндын талалары болсом көй болуп турар. Жашы эт жебесинин буяндын талалары болсом канжаар да улуу болуп турар. Жаштын болсом ыдыктык ай деп турарның жылдаганы болсом
кыскасы эле тайбырларга озамдык жак бери база аттап тайбырлар озам бурган башның зепа жуни дейр. Зепа жуни бурган башның бүтүн амдыралынын тургусунда озам 10 июлук өндүр кылдыныглар бар. Бу жергеринге 4-түнгени дейиштин. Онда өскендігі шуптызын санақ берге 10 июнда кылдыныглар бар. Ол 10 июн кылдыныгларның озам алдысы бу айда кеп турар деп жоолоп турар. Жогумен алды шуптызын жаар озам санап штабасмен жак берге 3 эңне кол кылдынып турар жүйүлү бу айда кылдынган жүйүлү бу айда болуп турар. Ол дерге 4-түнгени оң сонда озам толусу эле пургандең эле жеткени оң сонда озам туажаң оран же чыргалаң оран же жорткан күнү бу айнын озам эрисам лай санашын 15 жаа. Бу айнын оза июнь 5-те эрисам 15 жаа. Мындай болуп тур. Бүтүн делегейде озам бомду карантин жарлаганы эле конжумдук камчыктык аарыг озам тарай бергени эле колдуунда озам барыкла бүтүн делегейдин озам күрээлери озам хаалуу деп болор. Биздин дубада озам база хаалуу байдалда озам шупту номинал куралдарыбыз озам эттеп турарбыз. Жаштың силердин бу дамжылга таныштыр база дамжылыкпайын. Инстаграмда озам сечелин жерби деп озам бөлүктө озам доо дамжылга озам болуп турар. Жак берге Ямбо арыг үйесинде бир таласында озам бу арыг тыкка көй кишилеринин жаар чүдерим бодандырыкпан канчалдыр дээрге озам киши бирөөсү озамдык тең эргелейин база бодандырыкпандыр ийди арында озам кишинин по киши магоодо кайра хээрек деп жөнү озамда озам көргөз турар оң сонда үчтүү арында озам кандыгыл дээрге бу үйнөлү киши магоодо кайра хээрек деп жөнү озам кишисин алып бодо өйлөр бирээс аарый берип оза аарый бергеш бергедей бергештин оң сонда озамдык пайдал дурусун берип оза киши озам буян да жөө алыр харык жок дейинчектик онда өскөлөргө да салап тар харык жок дейинчектик онда өскөндүк пайдалдар дурусун болор. Жаштын бир таласында ол таласы эле озам бу арыг болсо кишилерине озам жаар чаңгыз айлакпан бодалдарын чаңгыз айлакпан деп болор. И таласында озам бу арыңдын уржуундан озам тыкка көйшүн ала озам кишилери аарып турар алардын түргөн озам сегирле озам тыкка көй кишилер делегейде озам жок болуп турар дейинчектик тыкка кый арга жылга дейинчектик экономика таласы эле дейинчектик бичииндик берге байдалдар жооп турар. Жазада мындык байдалды шын таласын жарлар болсо көлжөк бир таласын база көөр болсок шын таласын база көөр болсок жерлерге кандыгыл дерге амбо шажынчы озамдык буяннык үйлө калырынга болсо база бичииндик таарымжалык байдалдар база турусун турар жүгөт зерге карантинде жерлерге баштан үнмөйн өглөрүстен үнмөйн башын балгадыстан үнмөйн озам жерлерге шажынчы озам үйлө калырынга болсо конжук таарымжалык жерлерге озам тейлешин кылыр. Бурган башның озам коңгурбаа пажыңдарыбызда озам коңгурбааны мурнунга озам эттен туруп келгешин озам тейлешине кылып өргүлдөлөрүнө өргүп айдыс күжүстө озам кысып оң сонда озам башкалар озам улуг номналдарын онжуп ана бөдөн кишилер озам тейлешине кылдып дарыналарын онжуур дейинчектик шалымдык байталга озам онжук таамжалуу болуп турар. Башыңга оролгуш өскө өрмөйн өскө чартыкпайн угаан медерелде озам жаңыз айлап жаар мөңнеп мындык шалымдык үйлө кылырынга буяннык үйлө кылырынга онжук таамжалуу болуп турар. Жаштын база жаар кайгырарыбыздар биз күрөөнүн мындан аны чоонубузда озам карантин үесинде экиш үйөңөрүнө озам чын ажыглап буяннык үйлө алаңгия боодо кайда озам буяннык үйлө тургузуп арыңарына озам кайгырарыбыздар биз жаш тейлешкинден озам эке калып туруңар оң сонда озам тарыйналардан экени онжуп туруңар жел отпас болсо эки үйө дечи жаңы жерге турбас эртеле турар жаштым озам кылбайн барганның орнунга кылып жаран дейре. Тейлешкенде кылбайн барганның орнунга тейлеп жаран дейре. Чүгөндө кыл дейре озам. Тейлешкенде кылган ачысынан ол буянны үйлөнү кишини кылганынан келир үйөдө канчаар да жок улуг эки амдырал оң түнелинде кээп болор ан кишиге. Жак берге озам тейлешкенде кылганның буянынан келир үйөдө база үжетине эле сыры арзалык болорбуз. Үжетиненин озам салгакчылары болорбуз дейинчектик. Онда көй улуг болсам башларының тайдыларга болсам жаңгыз тейлешкин безин болса да улугундук буяннык түңнелде кеп бор. Жаш жаңгыз шын тарыйнаны озан желерге мания патмахумды тарыйнаны жаңгыз шын намжанынан безин кишинин кылып жаран байдал алып үйлезе арлып бор. Оң сонда кишиге келир үйөдө озам канчаар дажы улуг буяндыргысын болор деп жадып чаалап турар.
Жаштың пайда озам желерге чандык шашынчылар пумши деринде тейлешин жекере берген устар базар бар. 100 мың тейлешкен 100 мың бозам оң сонда озам аврал гамалал дер тарина. Оң сонда 100 мың арылашын базар сап турганның таринасы, оң сонда 100 мың улуу өргүлөргө тарина дейинжектигинде 400 мыңның пиянны үйлез дептіндік үйле бар, шаланар кере ерген ұстар бар. Біздің мұнда о күрейді озым қағылық байталда тейлеп тұрар ұстар өз база бар. 100 мың ажыры 100 мың да тейлеп тұрар кешілер бар. Жақ берге озым по ені ажылап шаламындық пиянны үйле қылырынға озым ажылар озым екі талалары оза бар депінде девді батардырыз. Жаштың жоны ұстан ділеріз озым желі боттарыңарны екі камнаңар Kadınlarının o zaman iki bodanlar açtığınlar, çoğu uluslarlar olsa iki bodar olsunlar ki. Yaştın kayık amancak o zaman köy uluslar çıkıp durar, cevze parbas olsa ki. Yaş emcilerinin o zaman sümelep durar. Karandin yüzünün emcilerinin o zaman iki sağır olsa ki. Yaş arındıkların, maskalarını o zaman keder olsa ki. Sadık sayma deyinecektik, cüvülde cümgeçtin o zaman. Taştılar ümgeçtin, onun kirk belgeçtin, kollarını o zaman iki sağanlap çoğur deyinecektik. Bu cüvülden içerle kalıp durar olsa ki. Бос өлкө күнерде сугазан тоата антыкка көй кишилер ари берген олам биздин колдоо чурум жок бунан баса болуп турар чаадабас эки болсом чурумна эки сагыр болсо экен жаңаштын болсом ону карандинин чурумун эки сагырын жогосом база аттап кыйгырар устурбесе ону усту жаштын биздин кайыр ол жүүлгө белеткелдик боорубуздан биздин болсом катыкчылыгыбыз алым жолубуз болсом оон болсо хамажыр болуп турар жаңаштың болсам жооқ кишилер исти камнап бұл бүгүк хемжелерин желе саганыбызла дейре отур. Шажын таласынан дейир болсам бурган баштын өйретинден дейир болсо үйледе өйретик барлыгы силер билесиздер. Үйле дейирге болсалам кылдынык деген сөз дейин. Кылдынык деп аркала кылдынык жылдаганлык болор, оң кылдынык түңнелдик болор деп бууда башканча деп айткан. Желерге болсам эки кылдынык кылып бар болсо кымда көрбөйн да турда эки кылдынык кылып бар болсо ол эки кылдынык келир үйөдө бодунун түңнелине керип отур. Багай кылдынык база турар отур. Багай кылдыныгын кымда көрбөйн да турда кылып бар болсо ол багай кылдынык дөмөйлө кылдына берген соңунда келир үйөдө бодунун бойдусунун айы эле багай түңнелдерине керип отурар. Багай түңнелдер дейир колжул дейирге эле хинжек жоголоң отур. Жаштын арал болсо насын иштинде болсом багай жүүлден жел ойталап жорор болсо эки. Олам кандыгыл дейирге пилле дуарында болсом хорадаа жорук. Оң сонда болсом каршы сеткилден ойталап жорор болсо эки. Ол конжук болсом өйөр түшкаш. Курга сиген же болсом чи көз жаштан жаштай берип болсом кайыр арга от сиген өрттөн ийдир. Анда болсом ол от сигенде кайыр амылга амттаныр. Бар оң биле демей киши кылыктанырга болсом кайыр буян жыгып алган. Эрткен назындарда кызык жыгып алган буяндардын чүс назына ишинде кылып кызык жыгып алган буяндар ыстып чийимдик хорадакпан. Bir sekund içinde horadakpan kalıp gelen onu örtedik battır deyip durar. Oğun sonunda kandı kıldı yerge olsam onundu kara üyle kılbas ozek. Amıl kamtan dana argal oz üspes ozek. Oğur kılbas ozek. Oğun sonunda kandı kıldı yerge bodunun ögülezinge olsan şöncü olur ozek. Bodunun ögülezinge şöncü olbas ozek. Ol ögüle saydıravaz. Андык болор. Оң сонда болсам по дейирге мага от биле кылдынар. Тылдамак биле кылдынар болсам 4 бар. Ол дейирге болсам каршы сөздөр жубалары, мегелери, хоп тажыры, хоп меге тажыры оң сонда болсам хозунду көй сөз жубалары басандык болуп. Үчтө арында болсам ал медрелис биле болсо кылдынып турар. Канды кыл дейирге болсам каршы хажабай сар сеткилдик болор. Оң сонда жазы ичилбиндик сеткилдик болор. Бодунда бардырда дамда дейинжектигин шаландык көлүн эттериндик сеткилдик болор. Оң сонда болсо шына эс үзел бодалдык болор. Желерге шына эс үзел бодалдык болор дейирге желерге мен багайны кылып бар болсо. Оң сонда ол түңнеле келбес един дейинжектик. Шаландык бодалдык болор, шына эс үзел бодал камар. Азы келирин азын деп жок жейдин дейинжектигиндик. Азы мөңгө эс дейирге ол дейирге шына эс един бурган баштын өйрөдү шына эс дейинжектигиндик бодалдар дейирге ол конжундук шына эс үзел бодал камар. Жаштың боғын қары үйледен айтталап, аңа өдір он ақы үйлені өзім бодарап жарыр өсек. Қолдығында он боға айда өзім желі
Söylgi yede ozan bu argayla erbettin geydir ozan bistin tıvadan sık ozan tıqqa hüygijiler ozan çırtqıl dalayla maşısın öğredince barıp, çılsanında barıp, tınlap, ana cügle bu hüreyde ozan başlardan angıda tıqqa hüyçülükçü çoğunuz ozan ağır barıp çedip, oladıqtık yerlerini kezip, teyleşkinini kıllıp, çırtqıl dalayla maşısın öğredin tınlap, turarı ol şut kayamcık otur ol jene çoğalap tural deri kişiler ozan ol buğdanın öğrediğin olsam bilip egeleyin otur. Öğrediğin filosofiyasını bile egeleyin otur. Amalıklarga vaza buyan bolur deyiş öskelerine vaza şağlandık. Kilinecek çağlangan toğlusuyla hostar deyiş buğda dengneli ceydi alın dep çağlandık yöreelderine salp jorur olsun. Burgan günlerinde artsınga kaya da olsun. Yöreelden salp jorur olsun.